Так, ассаламу алейкум, туғандар. Учурда биз мына Сокулук мал базарындагы тоок канат товар базарына келдик. Ол жакта турат. Мен бул жакты да бир көрсөтүп коеюн, анткени жумуртка багытында тооктор кымбат болуп атат азыр. Новый эттен баштайм мына. Жалгыз тоок калды. Бирок бирөө калды. Корозбу? Корозбу. Не порода бул? Брама. Брама. Канча баасы? 300 берем дот. 300. Жашырагы окшойт, а? Наоч балакан. 300. Мына брамалар турат. Кара. Бак. Брама байке булар. Канча сурап атасыз буларга? 800. 800. Брама эс саатында. Ойбой. Өтүп кетиңиз. Тоок базарында уй турат го, уй. А мына жерде дагы брамалар турат. Базарда дагы адам өтө көп. Охо, короздор а, брамалар канча болду же? 1,5 миллион. Сиздин корозуңузчу? 2,5 миллион. 2,5 миллион. Канча эт берет сиз? Бул азыр ушу турушундай 7 килограммдан жогору. Көрдүңүздөрбү? Оор экен а. Брама ургач тооктор. Брама. Канчадан булар? 1000ден деп атат. 1000ден деп атат экен мына ургач. Көрүңүздөр, сулуу тооктор экен да. Бул жакты дагы карап коеюн. Базарда брама көп го, брама. Ойбой. Бул канча? 1200. 1200. Брамабы же смешныйбы? Ал. Ох, мына. Я. Ассаламу алейкум. Кандай иштер болуптабы? Ашымчы көрөйүнчү. Так. Өрдөкү бул? Жаман чоң гана өрдөк. Өрдөк. Мына жерде тооктор турат. Булар этпи, жумурткабы, эмне? Жумуртка. Жумуртка. Буларды канчадан сатып атасыңар? 750 сом. 750 сом. 700 сом. 700 сом, 750 сом. Ушундай экен. Азыр не сезон келди айтыңчы? Не сезон азыр? Эт баатында шыр-шыр кетти абы же жумуртка баатында? Жумурткадагы. Жумурткадагы, а? Не сушка деген тоок келди абы, көбөйт абы? Аралаш да булардын арасында болот аралашта. Несушка болду. Кара. Мына кызыл болушу мүмкүн. Несушкабы? Несушка интернеттен карасаңыздар, туйса несушка деп. А мен бүт маалыматты алып чыктым. 1 жылда минимум 340 жумуртка туйт экен. Несушка деген тоок. Мен Бишкектен номерин табып лалафодон чалдым. Суточный чөжөлөрүн 90 сомдон дейт. Бирок көбүнчө жанагы инкубатор чөжөлөрдү алсаңыздар көбү короз чыгып калат. Ошон үчүн ошол 90 сомдон мага жумурткасын бер десем бербей койду. Мен билген маалымат ушул. Ой, мынагу эт багытында окшойт а мынагу короз. Моюнда жүнү жокпу? Каздар канчадан? Канчадан булар байке? 800. 800. Арзан го? Каз арзанбы? Тооктун баасына түшүп калыптыр дейби? Келген алгамда тоонуңду алып келген. Каз 800 сомдон ба? Каз багыш керек экен. Акырандан каздар а? Жакшы. Түшүптөрүм эле 700ден берет окшойсуз. Так, брама короздор, ак короздор канчадан булар? 1,5 миллион. 1,5 миллион сом. Мынагу тооктор жумуртка тууйбу же? Айта бериң баасы. 700 сом. Тор ичинде. Көрдүңүздөрбү базар. Мен азыр уйлар тараптан чыгып туруп бул жака келдим. Азыр портерлер кичине мешать этип атат. Мына дакан тоокторго келейинчи. Дакан чөжөлөр экен а. Чөжө тооктору? А сиздики? Канчадан бул? 600 сомдон экен а даканда. Ютуб каналы. Ооба. Мына болсо жана японский тооктор эле а. Канчадан бул? Бар бар. 400 сом. Булар этке жарайбы же только красотабы? А? А, мусажабы булар э? Жакшы, мына дакан короздор экен. Күнжелес деген. Эрте менен эле берет эле. Эрте менен эле. О, постоянно миллион. Чөз канал сыр. Аз акыш издеп көрөм азыр. Брама канал. Күнжелес деген. Мына дакан короздор канча? 2000 сом. Мусташа алган булар. Акча ишчи. Ногу ар базарда сыртка чыгып дакандарды уруштуруп атат. Бул даканбы? Канча сурап атасыз буга? 2000 сом. Жашычы, жашы канча? 1,5 миллион. Мусташа да? Урушка салбайт. Жакшы, 2000 сом.
Келин алып жагып өтүп кетейинчи. Сатып алдыңызбы? Канчадан алдыңыз? Эми орто баасы дейм да. 1617. Жакшы. 1617. Аке, каналыма. Күн желеси. Оо, чоң-чоң кроликтер го, а? Так какая порода? Фландер. Сколько килограмм дает? Сейчас, данный момент. Сейчас, в данный момент, живой вес 70 с чем-то. 70 с чем-то? Да, 70. Живой вес, да? 5500 так... смело. 5 дает, да? 5500, полтора килограмма. 1,5 килограмма дал салат, ты? Сырпа. Тер, мерси. А сколько спрашиваете за него? 2,5. 2,5 сома. Урухтуха койосыр, да? Менден койон бағы көргенмін. Бұлар 200 сомдан, 300 сомдан ба? По 300, по 350. 300 сомдан. Сатат 300 сомдан деп алып, 180 сомдан сатат элек. 200 сомдан сатат элек. Урукка коя турган чоң эркек коёндорду алып келет элек. Ой-бой, мына көрдүңүздөрбү? Мына индуктар канчадан болду экен? Мол жактан мекилери бир катар тизилип. Мына братан, мына үстүндө короздор бир катар тизилип, а? Үтүп катар тизилип. Ооба, бериңиз, кандай. Кайсы менен? Күнжелеси деген. Күнжелеси деген. Жакшы, караңыздар. Канчадан сурап атыптыр а булар? Канчадан сурап атыптыр булар? Күнгөй. Чийиндики э? Который? 3700, 1900. 1900-1700 аралыгында экен. Который 1700 это год. А который 1900 он 2 года. 2 года. 2 жаштагылар 1900, 1 жаштагылар 1700 экен. Э, короздор канчанын? Кайсылар? 1400 сомдон. Арзан экен да, кургасына караганда. Ты дакан чөжөлөрчү? 900. 900 а? Э, даканды бакса кандай берет эт? Жакшы эле берет, хинт. Жайдары тоокун жакшы берет да? Иә, качып салган. Мен ошентип уккамын. Жайдары даканды бакса эти плотный келет, жакшы эт берет деп. Ой-ой. Мына базардын этегине келип калдым. Могу жерде мына ветап дейк а. Ооруган мал жандыктарга дары сатат. Бул жер ходовой. Машиналарга тизип эле сатат э. Ой-ой. Индуктар, короздор канча болду же? Семиз экен а. Канчадан? 4000, 3000 чоң экен э булар. Каздарчы? 1,5 000 сом дейт. Жанагы жерде 1800 дедиле. Канча калдыңыз байке? Канча калдыңыз? 1400. 1400. Хорош. Алейкум салам, наш таксы зор. Иштер болду деп коесуп? Ой э. Анан мына токтотмунчу. Бука 115. 115 000 сом мына жерде бука. Болду, мына таксыды таанысаңыздар керек. Бул канча болду? Та канча калды айтыбер? 117 000. 216 а? Ойбой, бул жактан өтүп кетти. Бул базар. Мына өрдөк сурайынчы, өрдөк сурап коеюн. Аппак өрдөктөр канчадан? Бука биринчи өтүп кеткен 115 000, экинчиси 117 000 алыныптыр. Сиздин өрдөктөрүңүз канчадан? 1000 сомдон а? Так. Бир неме сурап өтөйүнчү. Баягы тобоктордун арасында өрдөк кошуп койсо оорубайт дейт, ошолчунбу? Ошондой э? Ошондой дейт. Мен ошентип уктум туугандар. Жанагы тоок каздардын арасына коюп койсо, казды койсо охрана, ит мит мышык келсе кыйкырып сигнал берип турат дейт. А өрдөк болсо өзүнө тартып турат дейт. Жанагы оорулуулар, ошондо тобоктор оорубайт дейт. Күчүктөр го, күчүктөр. Алабай окшойт а? Мына ошол алабай экен. Аркысы кандай пара? Экөөтөн алабай. Экөөтөн алабай ба? Канча деп турасың? 10 000. 10 000 а? Обай. Ой. Бул не порода болду? Хаски а? Күчүкпү? А, немецкий менен смешанный экен. Буга канча сурадыңыз? 6 000 сом. Сурагандар барбы? Канча баа бериштеби? Иә, 5,5. 5,5 000га бербей койдуңузбу? Ой, ё. 5,5 000га бербей койду. Канча болду таксы? 65 000 сом болду. Бука. Муну чисто хаски окшойт а? Канча айлык күчүк? 6 айлык а? Менин досум ушундай хаски кармаган, бирок ысыкта кыйналып кетет экен а, жетелеген да ысык жерлерде. Жайында кышта кыйналат. Сууга жуунуп туруш керек экен а. Хаски көргөм, кудум ушундай болчу көлөмү дагы.
суға қарап өле тарта береді. Бұл қанша сұрадыңыз қашкені? 6000 сұрады. 6000. Сіз қанша баға беріп отырсыз? Баға бере алмай тұрмын, осы жаңа ғана келдім. Қызығы ба? Қашке. Бұлар ақранаға қандай? Ақрана жоқ. Тек адамға шерік, а? Ермек тұл жүгенге. Жақсы. Оқсыз тұл лайка оқсыз, е? Мындай бір қарасаңыз. Да қашке. 6000. Суық жердік. Қышта тартса болады, шарат. Шананы тартады туғандар. Бұл мына тоқ базар болды туғандар. Біз видеоны жинақтап, саламатта қалыңыздар. Біздің каналға класс-класс комментарий қалдырып, жақындарыңыздармен бөлісіп кеттіңіздер. Бішкекте бүгін ауа райы қар жауып отырады, жеңіл қар жанады. Жерге түскен еле еріп кетті. Жақсы, бұл жерде шылша қылып отырады мынаушылар. Жоқ дегенде тоқ базар шылша болбайды, бүгін бұл жақта осында болып қалды. Каналға қатталықтар қатталыңыздар.